Компаниясына акча коюп утушка ээ болуңуз. Видео астындагы ссылка менен өтүп, регистрация баскычын басасыз, андан соң телефон менен регистрация болууну тандайсыз, анткени бул эң оңой жолу. Баарын толтургандан кийин телефонуңузга логин менен пароль СМС болуп түшөт. «Войти» кнопкасына басып кирип, логин, пароль жазып кирсеңиз, акча толтуруу жолдору чыгат. Эгер сиз Кыргызстанда болсоңуз, Анвар аркылуу Элсон, Мобильник, Киви менен толтурсаңыз болот. Анын номерлери сайтта турат. Короче, жан, билесиңби, мен сени ушунчалык катуу сүйөм, катуу жакшы көрөм. Сен мага 23-февралда белек бербесең дагы, туулган күнүмдө дагы белек бербесең дагы, мен эмне кылам? 8-мартына белек берем. Тадам! Бул сага бир сураныч, бирок мен кеткенден кийин 2 мүнөттөн ачам, хорошо? Хорошо. Договорились? Я люблю тебя, с тобой хотел прожить всю жизнь. Сейчас я потерял тебя, не знаю.